Otto Schenker tut das mal wieder. Das wurde wieder. Ah, wir rücken. Соңушка атам денеси да кеткен. Анан мен апам менен анан кичинекей иним менен колхозда иштеп жүрдүк согуш убактысында. Таш басчы болуп, чөп жыйнагыч болуп. Согуш убактысында абдан кар, кыйын жыл болду. Атамекендик согуштагы жеңиштин 73 жылдыгына арналган митинг ачык деп жарыяланат. Согуштагы жеңиштин 73 жылдыгы менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Улуу жеңиш күнүн белгилеп жатып, мекенибизди душмандан коргоп, эң ырайымсыз жана күчтүү жолу жеңген, бүгүнкү тынчтыктын шартында жашоого жеткирген аталарыбыздын эрдигин даңазалайбыз. Мекен үчүн өз өмүрүн арнап, согушта курман болгондордун элесине таазим этип, алардын ар биринин ысымдарын эскеребиз. Арабызда жүргөн ардагерлерибизге чын дилибизден чыккан ыраазылык билдирип, алардын амандыгын тилейбиз. Жеңишке жетиш үчүн эмгектеги теңдешсиз эрдикти жаратып, адамдын мүмкүнчүлүгү чегине жеткен аракеттерди иш качырган фронтко ишенимдүү тыл болуп, жоокерлерге дем берип турган оорутун ардагерлерине рахмат айтабыз. Thank you.
сонун ардактаган майрам болду. Бирок да бул жеңишке жетиш үчүн ойлойлучу канча адам курман болду. Канын төгүп, жанын төгүп адамдардын ошол согуш бул адамды куруткан жетим жесир боздо ыйлап туштушта адам барбы бул азапты куруткан. Ал согушка жерин коргоп атам барган, ал согушка элин коргоп агам барган. Тайманбастан өз денесин окко тосуп, ошол жерде түбөлүк агам калган. Унутпай эле алар тарткан азаптарды эстебеген аларда адам барбы? Арабызда баратышат депсиз эле ал майдандан келбей калган аталарды. Күндөр өтүп мезгили алга жылган сайын азайып баратышат жылдан жылга. Таң азалап аталардын каармандыгын баратабыз өлбөс полктун катарында.